Урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, биз сиздерге бул чыгарылышта Баткен районунун Кара Бака айылындагы базардагы өрүктөр менен тааныштырабыз. Баткендин өрүгү кандай баада экен деп карасаңыздар, ушул чыгарылышты акырына чейин күзөтүңүздөр, биз сиздерге бааларын билип беребиз. Биринчи эле мына өрүктү көрүп баштайлы. Ассалому алейкум! Өрүк канчадан, ака? Өрүк 45 сом кылып атат да. 45 сом. Бул кандай сорттогу өрүк? Ким? Өрүк. Ат, сортун билбейсиздерби, ака? Саткандан кийин бул эмне деген өрүк мынау? Не деген өрүк деп коет? Дарыланган эмеспи? Дарыланган. А, дарыланганбы? 45 сомдонбу килограмм, э? Бербеди. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 45 сомдон дарыланган өрүктү бербедик дейт. Мен hem тартып. Сиз да тартып коеюнбу? Ош киши бербеди деп. Жакшы, биз улантабыз. Бул базарда основной өрүк сатат. Муну сурайлычы. Ассалому алейкум! Как канчадан, ака? 120. 120. Эмненин какы? Абрикоспу? Абрикос. Абрикос 120 сом килограммы. Баары абрикоспу бул жерде, э? Бул дарыланганбы, ака? Дарыланган. Мынакей, абрикос сортундагы өрүктүн кагы 120 сомдон сатып атыптыр. Базарыңыз берсин, ака! Мына өрүктөр. Ассалому алейкум! Канчадан, ака, баалары? 120. Бул абрикоспу? 150. Бул абрикоспу? Абрикос 120, 130, э? Дарыланганбы? Жакшы. Мынау кантек окшойт, э? Кантек канча, ака? 120 килограммы. Мына кантек өрүк 120, абрикостор дагы 120, 130дан сатып атыптыр. Бул өтө ширин, даамдуу өрүк, э? Жакшы. Баткендики элеби кантек өрүк? Жеп көр. Жеп көрөйлүбү? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кантек өрүк издеп жаткан болсоңуздар, мына ошо базарга келсеңиздер болот. 120, 130 сомдон килограммды сатып атыптыр. Улантабыз. Базарыңыз берсин! Могу эжелердин өрүктөрүн көрөлүчү. Өрүк бар экен, алма как бар экен, э? Кандайсыздар, эже, жакшысызбы? Өрүк канчадан мыналар? Сиз билбейсизби? Канча сурап атасыз баасын? 50? 50 сомдонбу? Бул кандай сорттогу өрүк? Сен аласың. Эже, биздин көрүүчүлөр эме кылып атат, бааларына кызыгат да, ошого сураган. Кандай сорттогу өрүк, эже? Жей турган. Исфарек. Исфарек. Исфарек, анан курмайы, э? 55 сом, 50 сомдонбу килограммы? Жакшы. Жакшы өрүктөр бар экен. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Абрикос канча болду? Абрикос 150 болду. 150. Бул дарыланган эмес, э? Жок, натуралка. Натуральный, э? Натуральный. Натуральный абрикос өрүк 150 сом килограммы. Бул кандай өрүк булар? Кара го, э? Кара, булар эмне деп коет? Компот. Компотный деп коет, э? Канча сом булар килограммы? Булар 35 сом болду. 35 сомдон, э? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң сонуну, жакшысы мына өрүктү айтат элем, абрикос, натуральный өрүк. Бааларын билдиңиздер. Мынакей, какты көрсөтөлү сиздерге. Как канча болду? Базар 125 кылды, бербедик. 125 сомдон бербедиңиздерби? Ооба. Жакшы. Абрикоску? Абрикос, абрикос. Абрикос өрүктүн кагы 120 сомдон бербедик дейт килограммыны. Дыйканчылык, дыйканчылык. Дыйканчылыкпы, ака? Алып сатарлар болсо дагы көтөрүлсө керек. Бул канча сакталган, ака, сизде? Канча сакталган? Мынау төрт кабы 2 жылдык. Мына былтыргы 1 жылдык. Былтыргы төрт кабы 2 жылдык, а мыналар, э? Шаңырап тургандар көрдүңбү, мына? Жакшы. 2 жылдык сакталган кактар экен. Жакшы, мына баасын көрдүңүздөр. 130 болду. Ака, айтып коесузбу, бул кактарды основной кайсы тарапка алып кетип Баткенден, мына базардан? Россияга алып кетишеби? Биринчиден Бишкекке барат тазалары. Тазалары Бишкекке барат, э? Калганынан Россия, Казакстан ашыккан жерге. Баткен өрүгү бренд азыр Кыргызстанда, э? Баткен өрүгү, Баткенди тааныткан өрүк болуп турат да. Өрүкзар мекени деп бекерге айтпайт да, э? Башка жерде өрүк болбойт. Болгон мезгилде мындай таттуу болбойт. Абрикос негизи бизде таттуу, э? Ооба да. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң таттуу өрүктөр. Базарыңыз берсин, ака. Рахмат, силерге ишиңерге ийгилик. Мына өрүктөргө карап коелу. Аке, бул эмне деген өрүк бул? Сорту? Сиздики эмеспи? Билесизби сортуну? Кандай? Кандекпи? Кантек өрүк экен, э? Канча сурап атыптыр, а билбедиңизби? Баасы 50 сомбу килограммы? Бул эмне, кантектин башкача сортубу, э? Кантек эмес, касеки. А, касекиби? Кантек эмеспи? Жакшы. Өрүк канчадан? 100 сом. Баардыгы 100 сомдонбу килограммы? Абрикоспу? Мына абрикостун негизи бизде сорту көп. Олар мына килограммын 100 сомдон деп атты. Бул дарыланган эмес, натуральный, э? Натуральный абрикос өрүктөр 100 сомдон. Мынакей, дагы бир өрүктөр көрсөтөлү. Аке, булар абрикоспу? Абрикостун шоколадный деген сорт. Абрикос шоколадный. Канча сом килограммы? Муну 160 деп атабыз. 160. Дарыланган эмес, э? Дарыланган бул. Дарыланганбы? А, дарылангандары мына шоколадный абрикос дейт, 160 сомдон килограммы. Баары эле бир баадабы, ака? Бул мына 17 кап бир да. А, 17 кап бирби? Бир кымбат да. Жакшы. Базарыңыз берсин, ака. Бүтүн мен тартып. Мынакей, өрүктүн базары. Кактарды сурайлычы. Бул кактар канчадан болуп экен, ака? Канча экен булар баасы? Буларды 130дан деп атат. Мына ал буларды билбедим. Мына 180. 100 сомдон 130, 180 сомго чейинби? Жакшы. 100 сомдон 130 сом, 180 сомго чейинки абрикос өрүктүн кактары бар экен. Эскерте кетели, бул базарда негизи өрүктү алгандан кийин Бишкекке, андан кийин Россияга ушул Баткендин өрүгүнү алып кетишет. Мынакей, өрүктөрдү көрсөтөлү. Өрүк кимден болду мынау? Канча сом экен? 150 десем бербей атат. 130, 150 кылып. А, булар 130дан, э? Булар дарыланган окшойт, э? Ооба, дарыланган. Баары жеген. 130. Бул натуральный. Натуральный ол 150 кылат. 150 сомго бербей жатабы, ака? Бере бериң, ака, жакшы сурап тур. Тең баракат табайынбы? 130, 150. Жакшы. Чабарман каналы. Мен жыйынтыктайм, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей бул чыгарылышта силерге Баткендин эң алдыңкы сорттогу абрикос өрүктөрүн да көрсөтүп кеттик. Чыгарылышты күзөтүп барыңыздар. Кийинки чыгарылыштан көрүшкөнчө.